Топон суудан кийин Нух дагы 350 жыл жашады. Топон сууга чейин адамдардын узак убакыт жашашы кадимки көрүнүш эле. Анын эки себеби бар эле. Биринчиден, адамдар адам ата менен оба эненин генетикалык жеткилиңдигине жакын эле. Экинчиден, топон сууга чейин жер күнөсканага сыяктуу болсо керек. Ал жерди каптап, зыяндуу ультра кызгылт көк нурлардан сактап, өсүмдүктөр менен жаныбарларга эң эле ыңгайлуу абалды түзүп берген. Топон суудан кийин планета жана жердин топографиясы өзгөрдү. Бирок дагы деле дыйкан чарбачылыкка ылайык эле. Нухтун уулдары Кудайдын укумдап тукумдагыла, жерди толтургула деген буйругуна баш ийишти. Алар уулдуу, кыздуу болушту. Нимрод козголоңчул Нухтун чебереси эле. Ал адамдардын арасынан биринчи мыкты жоокер болду. Жер жүзүндө бир эле тил болгон, адамдар бир эле тилде сүйлөшкөн. Бирок Кудайдын осуятына баш ийип жерге тарап, жерди толтургандын ордуна адамдар шынар жеринен түздүк таап, ошол жерге отурукташышты. Бүт жер жүзүнө тарап кетпешибиз үчүн өзүбүзгө шаар жана асман тиреген мунара куралы, атыбызды чыгаралы, бүт жер жүзүнө жарыя кылалы. Улуу Нимрод бизди жетектейт. Бул шаарды куруш үчүн бизде көп курулуш материалдары бар. Келгиле, кыш куюп, аны отко бышыралы. Биз бул улуу мунараны куруш үчүн таш ордуна кыш, аки таш ордуна жер чайырын колдонобуз. Анан биздин атагыбыз алыска кетет. Кудайдын бизге кереги жок. Бизге чоң атабыз Нухтун илгерки эрежелери дагы керек эмес. Бул улуу шаар жердин борбору болот. Төгөрөктүн 4 бурчунан адамдар келип, ага табынышат. Анан бизди улуу жол башчы Нимрод башкарат. Ал биздин башчыбыз, ыйык кызмат кылуучубуз болот. Улуу Нимрод, ал биздин кудайыбыз. Ошентип, табынуунун жаңы борбору курула баштады. Алар асман тиреген мунараны кура башташты. Башкача айтканда, Кудайга эмес, жылдыздарга же өздөрүнүн жөндөмдүүлүктөрүнө табынуучу мунара болмок. Ошондо Теңир адам уулдары куруп жаткан шаар менен мунараны көргөнү төмөн түштү. Мына бир эл, бардыгынын тили бир. Булар кылам дегенден кайтышпайт. Төмөн түшүп баралы да, бири-бирин түшүнө албагандай кылып, тилдерин аралаштырып салалы. Von was für einen Unsinn sprichst du? Ajutați-mă să înțeleg ceea ce întreabă. Faites de la place à l'autre homme pour regarder ça. Мага бул түшүнүксүз тилде сүйлөөчү. Көзүмө көрүнбөй жогол. Бул жерде эмне болуп жатат? Сен мени түшүнбөй жатасыңбы? Жаңы тилде сүйлөгөн бири-бирин түшүнө алгандар өздөрүнчө чогуло башташты. Ошондон кийин мунаранын курулушу токтоду. Ал эми адамдар Теңир айткандай бүт жер жүзүнө тарашты.